4 milyon сомго үй таптык тугандар 12 сотық жери менен шашылыш түрдө Оштогу Гүлбаар айылынан сатылат. Ош Араван чоң трассасына аябай жакын. Чоң трассадан көп болсо 800 метр ичкери киресиздер. Мектепке, бала бакчага, мечитке аябай эле жакын экен. Орозбай Сайназаров көчөсү бул жагы Аравандын ичине кирген чоң көчөдөн болгону бир 200-300 метрдей эле бул жага кирдик. Келе жатканда оң тарапта жайгашкан ушул үй толук бүт элек. Бул 3 бөлмөлүү үй, узун турасы 12ге 8. 3 бөлмөлүү үй. Мына көрүп турасыздар, пакса менен курулган, бирок сейсмопоиз колонналары бүт бардыгы арматуралар салынып курулган экен. Анан чатырындагы өстүрмөлөрүн бүт барын жаап кагып койгон. Келиңиздер, мына караңыздар, дарбазаны дагы этно дарбаза коюптур. Бир катар суу менен жууп туруп эле шкуркалап туруп, анан жаңылап краскалап койсо болду. Дарбазаны ачып, унаа киргизебиз. Бул жактан өзүңүздөр кирип чыга бериңиздер. Келиңиздер, бир катар көрсөтөйүн азыр. Бул жака мына эшикти ачып, дарбазаны ачып киргенде унаа коюучу жайы. Азыр мына кошунанын унаасы турат. Бул жерге билесиздер, Гүлбаар айылына шаардан чыгып Араван тарапка кирип келе жатканда Гүлбаар айылы Араван району деген дарбазадан кирип эле Гүлбаар жака бурулуп киресиздер чоң трассадан, белден. Ал жерден 3 көчөдөн болгону бир 800 эле метр ушул жерге чейин. Унаа коюучу жайы бул жерге 2 унаа батат, а мында болсо үйү. Үйдө эми толук бүт элек. Буюрса эми шыбагыны, электромонтаждарын, анан отделкаларын өзүңүздөр бүтүрүп аласыздар. Бирок жер кенен. Көрдүңүздөр, төрдөгү ылдый жактагы тал тереке чейин барып такалат да. Бул жерде 35 түп 4 катар алмасы бар экен. Булар да мына мөмөгө кирип келип калыптыр. Үйдү көрсөтөлү, келиңиздер. Бул жерде эми тепкич болот. Көтөрүлүп чыгып эле бул жерден үйдүн ичине киребиз мына. Бисмилла. Кирип келдик. Киргенде эле бул биринчи бөлмөсү, холл десек жарашат. Кенен бөлмө, бул жагында 2 терезеси бар. Могу топурактарды алып тегиздеп стяжка куюш керек. Ал эми бул жакта болсо дагы бир бөлмөсү бар. Бул көчө жакта жайгашкан. 2 терезеси бар экен. Бул отурган үй болот. Анткени мына бул холл менен ал үйдүн ортосунда мындай жанагы көрүп турасыздар, печка кое турган ордугу бар экен. Же болбосо нарактан ортодон дубал урса, нарак бир бөлмө, бул жак бир бөлмө, 2 бөлмө болуп калат. Бул жакта печка койбосоңуздар, отопленияны сыртка орнотуп аласыздар да. Бул жакта болсо дагы бир бөлмөсү бар. Бул зал. Мейманкана, конок бөлмөсү десек болот. Бул аябай кенен. Нарагында бир терезе, бул жагында бир терезе сквозной жайгашкан да. Келиңиздер, эми жерини көрсөтөлү. Жеринин чек арасы бул жагы ошо үйдүн дубалынын бурчунан наракка бир 1 метрдей өтөт экен. Ошо дарбазанын дагы чеги көрүнүп турат. Ал эми ылдый жагы ушу туш менен тертиги тапчанын чекеси менен дакансы ылдый түшөт да. Бул жагы мына кошуна менен ортодогу тосмо, бул сетка тосмо болуп турат. Анан эми караңыздар. Жакшы жер экен мына. Тегиз эмес, бир аз уклондуу, бакка, сарайга, чарбага өтө сонун жер экен да. Ушул жерде мына бурулуп караңыздар, үйдүн турушуну. Үй дагы аябай жакшы курулуптур. Эгерде 3 бөлмө кемдик кылып атса, анда мына жерге дагы бир бери каратып, Г формасында улап, дагы 2 бөлмө кошуп койсоңуздар болду. Ашыкчасы ашыкча, кеми кем да. Той дагы болот, жээнтек той дагы болот, ажы той дагы болот, жамандык жакшылыкта бул үй кенен жетет буюрса иншалла. Анан бул жакта мына 4 катар алма. Мына бул кошуна менен сетка тосмонун астында 1 катар, бул 2 катар, ар бир катарда 10-10, 9-9дан ушундай дарак бар экен. Бул 3-чү катар. Мында болсо 4-чү катар мына. Бул 4-чү катар, эң чекедеги катары. Ушул 4 катар, бирок нарык кошуна менен орто тосула эле экен. Ал жерде сетка тосмо менен, бетон тосмо менен тосуп аласыздар. Жүрүңүздөр, ылдыйга чейин түшүп барып көрсөтөлү сиздерге. 4 миллион сомго сатууга коюп жатат. 4 миллион сом. Жакса сүйлөшөсүздөр, келишесиздер. 4 миллион сом. Келе бериңиздер бери. Мына бул жакта канал, лоток, арык бар экен. Ошол жерден насос таштап эле жогоруга суу тартып алат экен да мына. Караңыздар. Бул жерде мына талдардагы отунга аябай жакшы жарайт экен. Мына бул жакта лоток турат, көрдүңүздөр? Лоток бар экен. Нарагы жол экен. Кааласаңыздар, нарактан дагы чарбалык жол ачабыз десеңиздер, анда бул жерге көпүрө жасап алып, бул жака сарай боло турган болсо, сарайга ушул жактан эшик, дарбаза ачса болот экен да. Сонун эле туугандар, мына. Көрдүңүздөр, тетиги кошунанын үйү. Кошуна үйүнү вообще зыңкыйтып, күкүрттөй кылып тургузуп алыптыр. Сиздер дагы буюрса үйдү сонун кылып бүтүрүп алсаңыздар, чатыры жабылган, красавчик болуп турат,
шаардан, Оштон сатыла турган баягы 2 бөлмөлүү, 3 бөлмөлүү батирлер болсо алмашууга вариант бар. Доплатасы менен сүйлөшөбүз деди. Кызыл китеби бар экен. Бүгүн барып ошо госрегистрге үйдүн техпаспортуна заказ берип келиптир. Буюрса муну келишип калсаңыздар, сиздердин баягы сатып алышыңыздарга уже техпаспорту дагы үйдүкү бүтүп калат экен да. Бирок кызыл китеби бар экен. 12 сотук жер. Ушул үй туугандар, эгер жаккан болсо экрандагы номерлорго чалып сүйлөшүп келишсеңиздер болот. Ошто Гүлбаар айылы мектепке, бала бакча, мечитке, чоң трассага, дүкөнгө жакын. Ана бул Гүлбаардын жолунан, Аравандын жолунан транспорт токтобойт. Нары бери каттап, бул жерде жашап, тиричиликти кыла бересиздер. Ушул бар маалыматтын болгондой кандай болсо ошондой сиздерге жеткирдик. Дайым эми кызматыңыздардабызго. Бар болуңуздар. Ассаламу алейкум.